Assalamu alaikum. Bugün biz vada kılgандай эле İslam dininin başatınдағы алғачкы кадамдар жөнүндө сөз кылабыз. Бул керемет кадамдар. Ар бир даватчынын баштай турганы мына ушул сабактардан башталса керек. Мына ушул сабактарга өңүлүп, көңүл буруу керек, изилдөө керек. Эмнеден башталды? Эмне болгон кубулуш бул? Жана bunun өзүнө жараша кандай мыйзам ченемдүүлүктөрү бар. Аягына чейин көрөлү, изилдейли. Dini борбор деп эсептелген Меккеде Кабаны жана анын тегерегин тегеректеп отургузулган буттарды тейлөөнүн системасы эвак калыптанган. Жана бул системадан келип чыккан жашоо эрежеси чөлкөмдөгү калктын жашоо турмушуна зор таасирин тийгизет эле. Буттарды тейлөөдөн келип чыккан жашоо эрежеси менен жашап көнгөн элдин түшүнүгүн түп тамырынан талкалап өзгөртүү үчүн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламга кыңк этпей баш ийген, жашоо максатын жана ага жетүү жолун анык билген, жана өз ара байланышы бекем болгон дин негизиндеги топтун түзүлүүсү зарыл болду. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын алгачкы чакырыгына өзүнүн жубайы Хадича, бакма баласы Зайд, өспүрүм Али жана Абу Бакыр баш болгон достору жооп берип, акыйкатта бул кыймылдын борбору боло алышты. Айтмакчы, Зайд ибн Харис кайсыдыр бир согушта, кайсыдыр бир кагылышууда туткундалып калат. Жана аны Хадича энебиз сатып алат. Сатып алып Пайгамбар саллаллаху алейхи саламга кызматкерликке берет. Бирок Пайгамбар саллаллаху алейхи салам Зайд ибн Хариске кызматкер катары эмес, уул катары мамиле кылат. Жана аны bir күн Кабанын алдына жетелеп келип, өзүнүн уулу экендигин, бакма уул катары кабыл кылгандыгын жарыялайт. Эл Зайд ибн Харисти Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламдын уулу деп эсептеп калат. Ибн Мухаммад деп да атап жүрүшөт. Ага чейин Зайдтын ата журтунан ата энеси келип, кун төлөп бошотуп алалы дейт. Бирок Зайд ибн Харис мен Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи саламдын кулу болгонум артыгыраак эркиндиктен деп, эркиндикке чыгуудан өзү баш тартат. Бирок кийинчерээк ислам келгенден кийин, ислам өкүмүнө ылайык бакма уулдук жокко чыгарылган соң, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи салам Зайд ибн Харисти кайрадан уулдугун бошотот. Ал эми Абу Бакыр Сыддык мүнөзү өтө жумшак, өтө кичипейил, бирок бай соодагер. Болгону да Абу Бакыр, Аллах андан ыраазы болсун, арабтардын санжырасын эч кынтыксыз билген тарыхчы санжырачы болгон. Ошондуктан ал көп адамдар менен мамиледе болгон. Арабтар кандай гана мамиле болбосун, тарых, санжыра, ата журттун териштирүү маселелери болбосун, же соода иштери болбосун, Абу Бакыр Сыддыкка келип кайрылышат эле. Жана Абу Бакыр Сыддыктын авторитети ушунчалык, анын кылган даватынан исламдын пайдалын негиздеген бир катар сахабалар динди кабыл алды. Мисалы, Осман ибн Аффан, Az-Zubayr al-Awwam, Abdullah ibn Авф, Саад ибн Абу Ваккас, Талха ибн Убайдуллах сымал бир катар исламдын устундары болгон сахабалар шу Абу Бакыр Сыддыктын даватынан ислам динин кабылдашкан. Андан соң Билал, Абу Убайда ибн Аль-Джаррах, Абу Салама, Аль-Аркам, Усман ибн Мазун, анын Кудама, Абдуллах аттуу бир туугандары, Убайда ибн Аль-Харрис, Саид ибн Зайд жана анын аялы Фатима бинт Аль-Хаттаб, Хаббаб ибн Аль-Аррат, Абдуллах ибн Масуд жана башка 40ка жакын киши ислам динин кабыл кылды.
Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам алгачкы сахабалар менен жат, көздөн оолак жерлерде жолугушуп, улам түшүп турган аяттарды түшүндүргөн сабактарды өтө баштады. Жана сахабалардын жүрөктөрүн бул дүйнө оордугунан аруу бейиш, азаптуу тозок кабарлар менен тазалап турчу. Намаз исламдын баштапкы этабында эле фарз кылынган. Тагыраак айтканда, Гафир кечирүүчү сүрөсүнүн 55-аяты мааниси ушундай: Раббыңды таң заарда жана кечинде улукта. Ушундан улам баштапкы этаптагы мусулмандар эртең менен жана кечинде 2 ракаттан фарз намазын окушат эле. Баштапкы дават этабында Пайгамбарыбыздын саллаллаху алейхи вассаламдын сахабалары өздөрүнүн урулаштарынан намазды бекинишип, ар түрдүү тоо таштарга чыгып окушчу. Мына ошондой учурлардын биринде алардын намаз окуп жатканын Абу Талиб көрүп, бул эмне кылган жооруңар деп сурайт. Ага түшүндүрүшөт. Бул намаз фарз болгондугу жана намаз бул Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассалам алып келген ибадат экендигин түшүндүргөндөн кийин Абу Талиб ал сахабаларга эми ибадаттарыңыздарда бекем болуңуздар деп тавсия кылат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларын өзгөчө бир шартта тарбиялады. Тагыраак айтканда, Кур'ан жана өзүнүн данышмандыгы менен сахабаларды материалдык муктаждыктан, ошол дүнүйөнүн кызыкчылыгына, ашыктыктан, о дүнүйөгө болгон өтө тыкан жана кылдаттык усулдары менен сууруп чыгып, Аллах субханаху ва таалага жакындашууну үйрөттү. Натыйжада сахабаларда жоопкерчилик болгондо дагы Аллах субханаху ва тааланын алдында ар бир кылынган амал, ар бир айтылган сөз, ар бир жашалган көз ирмем үчүн жооп берүү жоопкерчилиги пайда болду. Бүгүнкү күндө биздеги дефицит мына ошо адамдардагы жоопкерчиликтин жоктугу. Жоопкерчилик деген сөздүн өзү айтып тургандай, адам жоопкер, жооп берет. Муну тарбиялаш өтө кыйын. Бүгүнкү жахилият, бүгүнкү караңгылык адамдарды акыреттеги жоопкерчиликтен эркин кылып атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 14 кылымда да мына ушундай жахил акыбалдагы, жахил системадагы жашап аткан сахабаларды акыреттеги жоопкерчиликти сезүүгө, акыретте жооп берүү, акыретте жооп бергенде дагы татыктуу жооп берүү үчүн тарбиялады. Мына ушундан чыккан сахабалар албетте ислам дини үчүн, башка адамдардагы жоопкерчиликти пайда кылуу үчүн өзүнүн малын да, мүлкүн да, жанын да аяган жок. Ошол кездеги дават жашыруун жана жекелик мүнөзгө ээ болчу. Тагыраак айтканда, дават коомдук мүнөздө эмес болчу. Ошого карабай Мекке бийлиги, Курайштар бул жаңы дин жана анын тегерегиндеги кыймыл жөнүндө кабардар болушканы байкалат. Бирок эмнегедир баштапкы этапта кандайдыр бир каршылыктарды кылган эмес экен. Балким анчейин деле мындай бир тоотушкан эмес го. Алар Мухаммад Кудайдын сыпаттарын айтчу философ болгон окшойт дешип анчейин көңүл буруп тоотушпады. Ибн Исхактын айтуусу боюнча ошентип бул динди Меккеде көптөгөн аялдар жана эркектер кабыл ала баштады жана бул дин жөнүндө кабар кенен тарап, адамдар бул дин тууралуу сөз кыла баштады. Бирок ошол кезде дават жеке мүнөздүк дават болгондуктан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ал адамдар менен жеке жолугушуп турду. Барган сайын бул дин оозга алынып, эл кызыга баштаганда гана алар Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын сөздөрүнө кулак төшөөгө аргасыз болушту. Ислам дининин башатындагы анын алгачкы чакырыктары жөнүндө азын-аулак кеп кылдык. Эмики көрсөтүүдө Аллах насип этсе, мына ушул чакыруудагы пайда болгон кыйынчылыктардын башталышы жөнүндө сөз кылабыз. Бул фильм жөнүндө кабар алыш үчүн
анын чыккандыгын өз учурунда билиш үчүн биздин каналга жазылыңыздар жана көргөндөн кийин лайк басыңыздар, башкаларга дагы тараганга жардам бериңиздер.